Балалуу үй базар, баласыз үй мазар деп коет эмеспи. Ансыңарында эле ар бир балалуу үйдө мыркайдын үй күлкүсү ызычуусуна бөлүнүп турат эмеспи. Ошон менен катар эле ар бир балалуу үйдөн момундай кызыктыруучу оюнчуктарды кезиктирүүгө болот. Мындай оюнчуктардын балага канчалык деңгээлде пайдасы, канчалык деңгээлде зыяны бар жана аны кантип тандоо керек, ошол туурасында кеп кылабыз. Оюнчук тарбия берүүдөгү негизги элементтердин бири. Алар баланын өз убагында психикасын, ой жүгүртүүсүн, физикалык өсүүсүн, сөз байлыгы менен эс тутум жана эмоциясын өстүрүүгө жардам берет. Ошондой эле маанайына жана жүрүм турумуна таасири чоң. Ошондуктан балага оюнчук тандоодо тарбиялык маанисине, жаш курагына карап алуу керек. Оюнчукту балага тандап, балага алып берердин алдында биз өзүбүзгө суроо беришибиз керек. Эмнеге биз бул оюнчукту алып атабыз? Жөн эле биз жөн эле кетип атып эле бизге жаккан оюнчукту балага алып бербешибиз керек. Жана балага мисалы биз бир туулган күнүнө же дагы бир жакшы бир күндөрдө белек катары бергенде дагы ойлонушубуз керек. Баланын жашына жараша оюнчук баланын жашына жараша болуш керек. Кайсы бала жашта ошондой оюнчук алып бериш керек. Жана бала ал оюнчуктан коркпош керек. Мына биз айтып кеттик кайра-кайра. 1,5 жаштан 5 жашка чейин. Эгер бала коркуп калса, ошол коркуу сезими өмүр бою балада калып калат. Мына азыр акыркы изилдөөлөр боюнча айтып атат, ошондой корко турган оюнчуктар менен ойногон балдар кийин аутизм деген ооруга алып келет. Ал өзү менен өзү болуп калат адам. Эч мындай кызыкчылыгы жок, бир гана өзү менен өзү болуп калган. Азыр дүйнө жүзүндө билесиз, ошондой оорудан көп адамдар жабыркап атат. Айрыкча 1,5 жаштан 5 жашка чейин алып берген оюнчуктар баланын аң сезимине өтө катуу таасир тийгизет экен. Бала кийин өнүгүп кетишине, баланын өсүп кетишине өтө катуу таасир тийгизип, ушул себептен биз дайыма балага кандай оюнчук алып беребиз, балабызга кандай мамиле жасайбыз дайыма ойлонушубуз керек. Анан биз бүгүн да айтып кетишибиз керек, өтө арзан оюнчуктун да сапаты бийик эмес болушу мүмкүн. Жана өтө кымбат оюнчуктун да сапаты бийик эмес болушу мүмкүн. Ошол себептен эң негизгиси бул сапатты изилдей турган мекеме түзүш. Ушул оюнчуктарга кандай биз өзүбүз көңүлүбүздү ушу мамлекеттик органдар менен кандай көзөмөл жүргүзсөк, ошондой биздин натыйжабыз болот. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде ара төрөлгөн ымыркайлар дарыланышууда. Медицина илиминде ымыркайлардын көрүүсү 10 күндөн тартып көрүп башташат экен. Жана бул жерде дагы момундай кызыл жана жашыл түстөгү оюнчуктардын илинип турган себеби ымыркайлар жалаң кызыл жана жашыл түстү көрө алышат экен. Бул оюнчуктарды болсо медицина кызматкерлери аптасына 2 жолу жууп тазалап илип турушат экен. Балдарыбыздын суранычы боюнча ар кандай оюнчуктарды алып берип коебуз. Негизи балага оюнчук алып берүүдө анын сапатына чоң маани берүү кажет. Анткени азыркы оюнчуктардан ар кандай оору жугусу мүмкүн. Ошондуктан аны сатып алардан мурун сертификатына да көңүл буруңуз. Себеби акыркы жылдары силер билесиңер, бизге өтө көп оюнчуктар Кытай мамлекетинен келет жана башка мамлекеттеринен келип атат. Биз анын арзанына кызыгып, айрыкча ата энелер сатып алышат көп оюнчуктарды. Бирок биз ата энелерге айтып кетишибиз керек. Ошол оюнчуктар биздин азыр сапаттуу оюнчуктардын арасына кирбей калды. Себеби анын сапатын изилдеп, анын сапатына көңүл бурган мындай мамлекеттер аз болуп атат. Биздин мамлекетке киргенде дагы ошол сапатты текшере турган өз көзөмөлдүү биздин ушундай мекемелер да аз болуп атат. Ата энелер ошондой оюнчуктарды сатып алышып, балдары ал оюнчуктарды бир гана ойнобой, сууга ойношот, колуна алат, оозуна алат. Анан ал оюнчуктарда түр оюнчуктар болот. Балдардын өзүнүн жашына жараша, жаңы төрөлгөн балдардан баштап чоң эле балдарга чейин. Анан ошол оюнчуктардын кесепетинен балдардын мына акыркы 10 жылдын ичинде дүйнө жүзүнүн статистикасы боюнча 200 бала каза болуптур. Жана ар жылы Россия мамлекетинде 200 миң чейин балдар ооруп калат экен. Бизде эми андай азырынча статистика биздин өзүбүздүн мамлекетте жүргөн жок.
ошол себептен мына дүйнө жүзүндө да айтып кетишибиз керек, Европарламентте да ошо оюнчуктарга өтө сапаттуу кылдаттык менен мамиле жасоо үчүн өзүнүн мыйзамдары алынган экен. Мен ойлойм, биздин өзүбүздүн жогорку кеңештеги биздин депутаттар дагы ошого көп көзөмөл буруш керек, себеби балдардын ден соолугу бул оюнчуктардын сапатынан. Оюнчукту сатып алгандан соң аны кайнатылган сууга соода кошуп жууп салуу керек. Анткени сатууда турган оюнчуктар чаңдап, көптөгөн адамдар кармалап көрүшөт эмеспи? Жаш балдар оорууну бат кабыл алышкандыктан оюнчуктан дагы ар кандай оорунун түрлөрү жугушу мүмкүн. Ошондой эле балаңыздын оюнчуктарын күнүгө жууп тазалап турганыңыз оң. Бардык нерсени өтө тазалык менен кармаш керек. Айрыкча мына айыл жергесинде суу тартыш болот. Ошол себептен айтабыз, оюнчуктардын баарын айрыкча кичинекей ба жөрмөлөп жүргөн балдарга биз көп оюнчуктарды беребиз. Ал бала жөрмөлөйт, ал бала басканга аракет жасайт. Ошол оюнчуктарды биз күнүгө кайнатылган сууга соода кошуп туруп, ошол соода менен арчып тазалап турушубуз керек. Жөнөкөй эле ошол соодага. Дүйнөлүк статистикага таянсак, оюнчуктардын 40% курчак оюнчуктары түссө, 22% конструктор. Калган орунду компьютердик оюндар ээлейт. Адистердин айтымында телефондук компьютердик оюндардын баланын ден соолугуна жана аң сезимине зыяны чоң. Телефондор, компьютердик оюнчуктар бул миңдеген, миллиондогон изилдөөлөрдүн натыйжасында айтылып атат. Бул баланы айрыкча шишик ооруларына алып келиши мүмкүн. Айрыкча менин шишик ооруларына алып келиши мүмкүн. Ошол себептен балага компьютер дагы, телефондорду дагы, мына азыр айтып атабыз, iPhone, iPad көп нерселер менен кичинекей 1-2 жаштагы балдар да ойноп атышат. Ошону ата-энелер катуу көзөмөлгө алса жана ошол балага бербегенге аракет жасаса. Үй бүлөдө эң эле аз дегенде бир 2 саат бала менен кошо болушуңар керек. Биз түшүнөбүз, баары чарчайт, баары иштейт, бирок бала ата-энесин күтөт. Бала ата-энесинин мамилесин күтөт. Бала оюнчукту күтпөйт, бала ата-энесин күтөт. Ошол себептен ата-энелер балага мамиле жасап, ошол бир гана оюнчук эмес, жанындагы табигый нерселер менен кошо, бала менен кошо тарбияланыш керек да ата-эне. Жогоруда айтылгандай, нерселериңизге өзгөчө көңүл бөлүп, табигый буюмдар менен ойногонго шарт түзүп берсеңиз, анын келечеги үчүн чоң пайдалуу тургузган болосуз.